Мына бүгүн Меңдиженин 80 жылдык мааракеси болуп жатат. Ушунун өзгөчөлүгү эмнеде болот деп ойлойсуз? Силер мына бир өзгөчө неме менен келген экенсиздер. Дасмияда биз экинчи бөлүгүндөбүз, Меңди Мамазайырованын экинчи юбилейлик экинчи бөлүк болуп эсептелинет. Мында менин апам атайын тоодон кудагыйына куржун жасап келди, карындагы майларын, чучуктарын, карын майларын. Мына карын май экен, э? Куруттарын. Монун ичинде чөбөгөсү бар, балы бар, өзгөнүн учуктун күрүчү, биз учуктун Мына күрүч. Учуктун күрүчү. Анан эң негизгиси, ошол Алайкудан чаначы менен кымыздан бери алып келди. Кымыз, э? Кымыздан бери алып келди. Бул ошол шырдактарын алып келди. Муну ким, кудагый алып келдиби? Кудагый, ошол кудагый менин апам болот да. Буларын алып келди. Чыныгы баягы илгерки көчмөндөрдүн белегин алып келди. Баягы азыр советке өтүп калбадыкпы, үчүн конфет, печенье кылыпчы. А бизде нукура көчмөндөрдүн куржуну. Ушул куржунга бүтүндөй көчмөндүк турмуштагы жасалган даамдарды, накта улуттук даамдарды ушу кудагый куржун менен келди. Бул апамдын юбилейлик белектери бар. Байбиче сандыгынан. Азыр байбиче сандык ачат өзү. Кана байбиче сандык? Мына байбиче сандык. Себеби эртең кыргыз аял заты көчмөн турмушта дагы сандык менен жүрүшкөн. Ал сандыктын ичинде аял затына тиешелүү болгон баардык баалуу нерселер катылган, көчтүн ортосунда жүргөн. Билесиңер да, ушул көчмөн турмушта Курманжан датканын көчүн да ушул сандык үчүн токтотуп, Асель айымдын чачы кыркылып, ошол үчүн тиги көч үчүн канча Камчыбекти даргага асылып, ошол сандыктын окуясы үчүн тарыхый окуялар болгон. Ушул биздин улуттук буюм. Мунун ичинде аял заты бүтүндөй аздектеген нерселерин каткан буюму сандык, байбиче сандык. Бул жерде кайненем бүгүн ошол байбиче сандык ачып. Ичини, сандыктын ичин ачат экен да. Сандык ачып, ошол өзүнүн дүр дүйнөсүн, руханий дүйнөсүн, дүр дүйнөсүн ошол жакындарына таратмакчы. Анан китептери дагы, анын ичинде китептери дагы бар, баардыгы китептери дагы. Эң негизгиси, ушул ыры менен бердик, мондай төрт сап ыры менен бердик. Белектери да төрт сап ыры менен. Сонун, сонун. Андай белектер күтөт экен да бүгүн тойлордо. Тойлордо. Той мында немеден. Конокторду. Белектер бул байбиченин сандыгынан деп, байбиче өзү тапшырат белектерин. Меңдеже өзү тапшырабы? Тапшырат. Сонун экен.